Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, амансыздарбы, катталуучулар! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен району, Коминтерн айылынан ушул сиздер көрүп турган тор ат сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр аттын жылоосун, жеңилдеген улагын, үйүрүн, аттын ээсинен толук маалыматын алып берген аракет кылабыз. Ага маалыматка чейин аттын бир жеңилдигине, аттын бир жылоосуна, аттын баскан турганына жакшылап көңүл бурайлы. Анда эмесе Жумайли полбан аттын ары бери бастырып, бир жылоосун көрсөтсөк. Жаныбарды, мынакей, Жумайли полбан ат үстүндөгү Макен районунун намустуу, мынакей, улактарда тамай жерден алып көтөргөн балбан Жумайли полбан. Аттын маалыматын баштай берсек. Ат күчтүү, ака, 3 жаш, жазга 4 жаш. Асайып калды. Асайып калыптыр. Дыйкан ат, ака. Кудай кааласа, аттын бою дагы бар окшойт го бир. Бою 1,60тын үстүрөөк эми, 1,60 да. Өспүрүм экен да. Өспүрүм. Кудай кааласа, улакка салынганбы? Бош улак бар. Улак көрө элек экен, кудай кааласа. Кудай кааласа, кам мингич окшойт го менимче, а? Ооба, жаш балдар минген да. Жаш балдар. Бул менин чоң атам ат, ака. Жумайли полбандын чоң атасынын аты экен. Мындай теги боюнча дагы айтып кетпейсиңби, каяктан келген? Теги, ака, ушу бир өзүм бир тааныш акелер менен алып бергем, өзүм алып бергем. Жумайли полбан өзү сынап сындап алып берген экен чоң атасына. Жумайли полбандын чоң атасынын аты экен, туугандар. Аттын сыны жакшы экен, жаш балдар минген дейт. Улак көрбөгөн экен демек, э? Бою 60тан жогору. 60 да, ака, таза. Бою таза 60ка өлчөп ала берет экенсиңер, туугандар. Улак көрбөптүр, кудай кааласа. Аттын мындай келген жагы, каяктан келген линиясы барбы? Ооба, мына эмеден, бирликтен эле келген, өзүнүн бирликтен. Ал Кутман ажыдан алганбыз да. Кутман ажыдан келген, а? Ата тегин улакка жүгүрүп жүргөн, кудай кааласа. Таза кыргыз жылкы, а? Таза кыргыз. Таза кыргыз жылкы. Баасын канча коебуз эми, Жумали полбан? 200, ака. Баасы 200 000 сом экен, туугандар. Куту колу, ден соолугу жакшы. Алып кирет. Жештери зор дегин. Анда эмесе видеону жыйынтыктай беребизби, Жумали полбан? Ат жакшы экен. Кичинен ары бери катуураак жылоолоп койсоң дагы жакшы болот эле жаныбарды. Ана кыргыз жылкы, кудай кааласа, жакшы тарбия кылса, суутун келтирсе, жүгүрөт, а, кудай кааласа. Жумали полбан, баасын канча коебуз эми мунун? Баасы 200 000. Баасы 200 000. Молодец. Зор баа койдуң бирок. Баасы 200 000, бой 1,60. Зор баа, туугандар. Улак бош бар. Улакка вообще бар эле экен. Содаң берсин, баасын дагы жакшы койдуң, полбан. Базарың берсин, жакшы сатып ал. Негизи аттын формасы жакшы экен, жаш бала мингени үчүн мындай кен эместик кылып басат экен да ат. Камчылап, жылоолоп, нары бери койсо болот экен. Мен атты жакындан омуроосун, көкүрөк башындагы сыйра тартып өтөйүн. Аттын ары бурсаң, аркасынан биз түз тартып коеюн. Мынакей. Аттын арка жактары, туугандар.